Саламатсыздарбы, сүйүктүү менин дайымкы колдонуучуларым. Бүгүн сиздерге бул видеодо маанилүү эки кабар менен бөлүшөйүн деп атам. Өзүңүздөр билгендей эле пандемиядан бери карай аябагандай базар экономикасында баалардын өсүүсүн көрүп атасыздар. Ошол эле учурда быйылкы жылы болуп көрбөгөндөй бензиндин кымбаттаганын көрүп атасыздар. Проезддер кымбаттап атат да. Ошого байланыштуу биздин компаниянын деле баягы продукциялардын ташылып келинүүдө, чек аралардан өтүүдө баалары жогорулады. Компания аябагандай көп убакытка чейин өзүнүн баасын өзгөртпөй, канчалык чыгаша көп болуп атса дагы өзүнүн баасын өзгөртпөй биздин колубузга керектүү эмеде жетиши үчүн, мындай жеткиликтүү баада болушу үчүн өзүнүн баасын аябай көпкө чейин кармап турду. Бирок азыр ошондой болсо дагы 1-февралдан баштап бааларга 5% өсүү болот. Ошондуктан эгерде сиз февраль айында продукциялар алам деп пландап аткан адамдар болсоңуздар, мүмкүн болушунча январда алып калыңыздар, анткени арзаныраак мезгилинде февралдын 1-ден баштап 5% кымбатыраак аласыздар продукцияларга. Бул бизде эле эмес, башка жактарда дагы 5% жогорулап атат. Бул биринчи жаңылыгым. Ал эми экинчи жаңылыгым бул баягы бизнес баштап аткан адамдар болобу, же болбосо жөн эле өзүнүн бир ийгиликтүү кылып өсүүсү үчүн өзүнүн үстүнөн иштеп, ар кандай китептерди окуганы жүргөн адамдарыбыз көп. Бүгүн ошолордун арасында көпчүлүгү баягы кыргыз тилдүүсүн көп издешет. Анан кыргыз тилдүү китептерди алгандан кийин дагы отуруп алып окуганга колдору бошобогондор көп болуп каласыздар. Сиздер үчүн эң сонун жаңылык, бизде пайдалуу китептер деген атайын канал ачылды. Ошол жерге эң сонун кызыктуу бизнес темасындагы китептердин кыргызча которулушун аудио кылып чыгарылып атат. Эми сиздер жолдо баратып, маршруткада баратып деле наушник менен ушул биздин пайдалуу китептер каналыбыздан өзүңүздөргө билим ала аласыздар. Балким сиз үйдө тамак жасап атып алсаңыз болот, сабакка баратканда же жумушка баратканда кулагыңызга наушникти салып алып эле даяр кыргыз тилине которулган китептерден угуп өзүңүзгө эң сонун өсүүнү жаратсаңыз болот. Сөзсүз түрдө бул пайдалуу китептер каналына катталып коюңуздар, ал жактан угуңуздар. Анан дагы кайсы китептерди уккуңуздар келет, кайсы китептердин кыргыз тилиндеги аудиолорун чыгуусун каалайт элеңиздер, ошолор боюнча дагы комментарий калтырып коюңуздар. Мына ушул эки жаңылыгым дагы бир жолу кайталайм. 1-февралдан баштап бааларга 5% өсүү болот. Экинчи жаңылыгым бизде пайдалуу китептер деген сонун канал ачылды, катталып коюңуздар.